Азыркы кезде бизге 100дөн ашык заявка түштү. Ошол эле кезде биздин специалисттер баардыгы биздин ушу делегаттар менен сүйлөшүп, делегаттардын берген заявкалардын баардыгын көбүн чечип атабыз, чечилбегендерин кийинкиге калтырып, обсуждение кылып атабыз. Баардыгы эле келген азыркы заявкалардын баардыгы эле ушул манаянын кадрлардын жетишпестиги. Ал кадрлардын жетишпестигин биз азыр депозит врача деп коет, ошону көбөйтүп, ар бир региондорго биздин жаш врачтарды жөнөтүп атабыз, специалисттердин баарын жөнөтүп атабыз. Ошондой эле центрлардагы врачтарды биз тиги бир айлап, 15 күндөп региондорго жөнөтүп, ушул кадр вопросторун, узкий специалисттерди чечип атабыз. Мисалы алсак, мынакей Ошто мен болгондо, Оштун балдар клиникасында жетишпей аткан экен. Ар бир райондон ЦСМде иштеген педиатрлар, семейный врачтар келип, өзүнүн квалификациясын көтөрүп атат. Ошондой эле мынакей Бишкек шаарындагы үчүнчү клиникада Чүй областынан, башка областтардан ар бир күнгө төрт врачтан, алты врачтан келип, алар биринчиден прием кылып, баягы очередтерди жок кылып атышат, экинчиден, өздөрү дагы квалификациясын көтөрүп, ушул абдан жакшы болду деп мага айтып атышат. Ушинтип биз чечип атабыз. Экинчи, региондордо узкий специалисттер жок болгондору үчүн биз ал жака вахтовый метод деп коет, уже 3 айдан бери вахтовый метод менен кылып, региондорго гинекологдорду, акушер гинекологдорду, реаниматологдорду, кардиологдорду жөнөтүп атабыз. Ошол боюнча биз чечип атабыз.